Урматтуу туугандар, Ош шаарында менмин деген сонун Атаман Прайм деген барбершоп ачылды, туугандар. Эми бул жерде келген клиенттер үчүн аябай сонун шарттар түзүлүптүр, туугандар. Өзүн сыйлаган менмин деген жигиттер, мырзалар келип, чачыңыздарды алдырып кетсеңиздер болот. Туугандар, сиздер келесиздер, мына ушул жерге жакшынакай кылып мастерлер отургузат. Кыскасы, чачыңыз алынып, укладка кылгыча мына ушул жерден кыймылдабайсыз, эки жака жылбайсыз. Так, элестетиңиз, тууганым, сиздин чачыңыз өсүп калган, кимге алдырам деп жүрөсүз. Бул видеону сиз көрүп калдыңыз. Келесиз, бул жерге отурасыз, мындай сонун кылып бул жака бурат. Жигиттер мына ушул жерде сиздин чачыңызды жакшынакай кылып жууп берет. Жууп бергенден кийин эле кайра ушул жерде эле каласыз. Сиз ордуңуздан жылып, эч жака барбайсыз, туугандар. Так, ремонтту көрдүңүздөр, өтө сонун болгон мондай креслолор менен. Бул креслолорчу, туугандар, мындай кылып туруп басып койсоңуздар, бул жака мынтип туруп жатат экен. Кайра мына туруп, бул жака мынтип туруп түздөп коет экен. Анан аппараттарына келе турган болсок, бул жерде кайчы, машинкаларында мына жерде тазалыгын бир сыйра байкап койсоңуздар болот. Мынакей, туугандар, акыркы үлгүдөгү заманбап укладка кылып бере турган фендер, машинкалар, анан могул кайчыларды көрүп атасыздар. Мен азыр кармагандан өзүм уялып атам негизичи. Таптаза кылып коюптур да. Ремонт өтө четкий. Анан бул жерде канча мастер иштейт десеңиздер, туугандар, караңыздар. Бул жакта эки, бул жакта эки, жалпысы төрт мастер иштейт экен ушул жерде. Эми Ош шаарында кайсыл жерде мына ушундай барбер шоп бар? Билгендер комментарийга жазыңыздарчы, туугандар. Азыр мен силерди мастер менен тааныштырам. Мастер Арген Краш жигит. Эгерде сиздер Аргенди PlayStation ойноп, UFCден жеңген болсоңуз, стрижка бесплатный да. Конечно, бесплатно. Мынакей. Силердин иштөө убактыңар канчадан канчага чейин? Биз 10дон 10го чейин иштейбиз, келе бересиздер. Туугандар, баса кошуп айта турган, эгерде сиз ушул видеону көрүп жаткан болсоңуз, стрижка жаатында, чач алуу жаатында сиз эң мыкты мастер болсоңуз, мына ушул жерге келсеңиз, сиздерге вакансиялар бар, орундуктар бар. Арген кайтасыз, мына ушул местолордун бирөөсүн сизге берет, Арген менен чогуу иштей бересиздер. Көрдүңүздөр. Анан Ош шаарында кайсы жерде барбер шопто ажатканасы бар клиенттер үчүн? Бизде ажатканасы дагы бар. Мына условия вообще бомба да. Эми азыр биз мына көчө тарабына чыгабыз. Көчө жактан силерге азыр кылып, жакшы кылып ориентир, адрестерин мен силерге жакшы кылып түшүндүрүп берейин. Силер адашпай таап келишиңиздер керек. Туугандар, барбер шоп Атаман Прайм деп өзүңөр көрүп атасыздар. Логотиптер дагы өтө сонун. Көпчүлүк барбер шоптордо моундай, мен атын билбейт экенм, бирок ушундай нерсе жок, туугандар. Буну алыстан эле көргөндө эле билесиздер. Жигиттер, салам алейкум. Зорсуңарбы? Жигиттерди көрүп атасыздар, буюрса келет деген ойдобуз. Эми адрестерге келе турган болсок, биз азыр Ош шаарында турабыз. Дом бытадабыз. Бул жакта сиздер Макаренкодан түз эле, областной больницадан түз эле түшүп келесиздер. Капитал банктан Дом быта тарапты буруласыздар, туугандар. Бул жер Масалиева 60 деп айтылат. Анан кийин, туугандар, бул жерде так, бул жакта жаңы курулуп аткан эле домдун эле жанында, туугандар. Өзүңөр көрдүңүздөрбү, мынакей ушул көчөдөн түз эле келсеңиздер, биздин эшик ар дайым ачык болот. Иштөө убактыбыз мастер айткандай эле 10дон 10го чейин. Беймарал келе берсеңиздер. Достор, мына ушул видеону чачы узун, чачы кыска, чачты кимге алдырам деген достор болсо, ошол достор менен сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар. Ассаламу алейкум. Оху KJ каналы, Талайбек ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Жакшы калыңыздар.